бишкекте үрөй учурган кырсык катталды жүк ташуучу унаа маршруттук таксини сүзүп бир адам каза болду абактагы активист марат баязовдун абалы начарлоодо кайра шайлоого канча талапкер катталды алдыда кененирээк токтолобуз саламатсызбы аламүдүн суусуна агып кеткен кызын куткарам деген келин дагы сууга түшүп каза болду маалыматты өзгөчө кырдаалдар министрлиги тастыктады учурда аялдын сөөгү табылып ал эми кичинекей кыздын сөөгү изделүүдө издөө ишине жыйырма эки куткаруучу тартылды окуя кечээ он сегизинчи июлда аламүдүн капчыгайынын жогорку жагында болгон суунун жээгинде ойноп жүрүп агып кеткен кызын куткарам деген бир миң тогуз жүз токсон алтынчы жылы туулган келин наристеси менен кошо сууга агып кеткен келиндин жакындары издөө иштерине ыктыярчылар керек болуп жатканын айтышууда борбор калаанын ак ордо үч жаңы конушунда жүк ташуучу унаа жүргүнчүлөрдү ташыган кичи автобусту сүзүп кетти маалыматты чүй облусунун жол кайгуул кызматы тастыктады кырсыкка кабылган маршрутка номер жүз алтымыш тогузунчу кичи автобус экени маалым болду окуя видео көзөмөл камерасына тартылып калган алдын ала маалыматтар боюнча жол кырсыгынын кесепетинен бир адам окуя болгон жерде каза болуп дагы жыйырма төрт адам жаракат алган төрт адам реанимацияда экенин бүгүн он тогузунчу июлда саламаттыкты сактоо министрлиги билдирди алардын үчөөнүн абалы дарыгерлер өтө оор деп мүнөздөп жатышат Бұл сентябрдан тартып мектеп директорлорунун оқу бөлім башчылардын жана жогорку оқу жайлардын мугалимдеринин айлық ақыларын көтеру пландалып жатқанын министрлер кабинетінің төрагасы Ақылбек жапаров билдирди эми мұғалімдердің статусын жогорулатуу абдан маанилүү бойдон жыл сайын қала берет мектеп жетекшілері сынақты негізінде даярдан дайындалып бүтті. биринчи сентябрдан баштап зарплаталарын дагы көтөрөбүз буга дагы миллион сомун таап коюп койдук айтымында быйыл билим берүү тармагына алтымыш миллиард тогуз жүз миллион сом бөлүндү бул былтыркыдан жыйырма үч миллиард сомго көп эскерте кетсек мугалимдердин айлык акысы былтыр биринчи апрелден тарта элүү пайыздан сексен пайызга чейин көбөйтүлгөн анын ичинде педагогтуку сексен пайыз административдик башкаруу кызматкерлердики элүү пайыз техникалык жана кенже кызматкерлердин айлык акысы сексен пайызга көбөйгөн ал арада билим берүү жана илим министри каныбек иманалиев эми өлкөнүн бардык окуучулары үчүн окуу дептерлери орусия жана өзбекстандан ташылбай өлкө ичинде басылып чыга турганын билдирди министрдин айтымында окуучулардын дептерлерине кыргыздын улуу инсандарынын сүрөтү түшүрүлөт мурун жылына он миллион дептер чет жақтардан ташылып келчү эми өзүбүздөн улуттук баатырлардын атактуу инсандардын сүрөттөрү тартылған дептерлер өзүбүздөн чыга баштайт бул улуттук патриоттук деңгээлди жана улуттук өндүрүштү да көтөрөт мындан тышкары иманалиев быйыл министрлик кембридж университети менен окуу китептерин басып чыгаруу боюнча меморандумга кол койгонун ага ылайык алты жүз миң окуу китеби басылып биринчи сентябрда пайдаланууга бериле турганын кошумчалады президент садыр жапаров он сегизинчи июлда сауд арабиянын падышасы салман бин абдулазиз аль саудтун чакыруусу менен өлкөгө жумушчу сапары менен келди мамлекет башчынын борту жидда шаарына эл аралык аэропортуна конду жапаров сапардың алқағында борбор -бор азия арап араб қызматташтық кызматташтык атты аттуу мамлекет башчылардын биринчи саммитине катышат өлкө лидерлери саяси соода экономикалық жана маданий гуманитардык тармақтарда региондор аралық кызматташууну өнүктүрүү мәселелерін талкуулашат мындан тышкары садыр жапаров булуңдагы араб мамлекеттеринин башчылары менен жолугушат айтмакчы мамлекет башчы сауд аравияга бизнес жет учагы менен кеткени маалым болду муну президенттин маалымат катчысы эрбол султанбаев журналисттерге тастыктады айтымында учактын күйүүчү майына гана каражат коротулган эскерте кетсек садыр жапаров чет мамлекеттерге учуу үчүн embrair ленч миң үлгүсүндөгү жеке учакты колдонуп келет мындай борттор бир саат учуунун баасы он төрт миң сегиз жүз элүү долларды түзөт бул маалыматты факчектинг журналисттери мамлекет башчынын учууларынын чоо жайын изилдеп чыкканда билишкен сиз арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз биздин outub каналыбызга катталыңыз биздин екс тв телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз экрандагы qr код аркылуу катталсаңыз болот ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз чыгарылышка лайк басып пикир калтырып бөлүшүңүз бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз кемправад иши боюнча камакта олтурган активист марат баязовдун ден соолугу начарлап жатат бул тууралуу он сегизинчи июлда анын жактоочусу эркин саданбеков билдирди маалыматка ылайык активист мурда медсан бөлүккө ден соолугуна даттанып кайрылганына байланыштуу куралдуу күзөттүн коштоосу менен жеке менчик клиникадан текшерүүдөн өттү жактоочу баязов ооруканада дарыланышы зарыл экенин белгилеп бул маселе боюнча кыйноолорго каршы коалиция уюмуна жана акыйкатчы институтуна кайрылуу жасаганын айтты активист марат баязов өткөн жылы жыйырма алтынчы октябрда массалык башаламандык уюштурууга даярданууга шектелип кармалган шектүүнүн баш коргоо чарасы узартылып келе жатат ал эми алдыдагы сот жараяны жыйырманчы июлга белгиленген онунчу сентябрда өтө турган жогорку кеңештин депутатын кайра шайлоого номер жыйырма алтынчы ленин бир мандаттуу шайлоо округу боюнча талапкерлердин саны жети адамга жетти бул тууралуу бшкдан билдиришти алар эртай искаков эркин бөлөкбаев турсунбай бакир уулу куттубек асылбеков назарбек нышанов талапкерлерди каттоо онунчу августта аяктайт эскерте кетсек ленин району боюнча жыйырма сегизинчи майда өткөн шайлоонун жыйынтыгы добуш сатып алууларга байланыштуу жокко чыгарылган кыргызстандык спортчу айсулуу тыныбекова бириккен күрөш дүйнөсүнүн рейтингинде экинчи орунга көтөрүлдү аталган рейтинг он үчүнчү он алтынчы июлда венгрияда өткөн рейтингтик турнирден кийин өзгөртүлгөн анда тыныбекова алтын медаль уткан бул жыйынтык кыргызстанга сегиз миң упай алып келди азыр тыныбекованын активинде алтымыш алты миң жетимиш беш упай бар жана үчүнчү орундан экинчи орунга көтөрүлүп жатат күндү ушундай кабарлар менен жыйынтыктайм саламатта калыңыз